Ассалому алейкум, достор! Акыркы учурдагы кырдаалды көрүп турасыздар. Ал кырдаал эмнеден чыкканын дагы билесиңер, кыргыз тажик урушу. Бирок ошого да карабастан, биздин кээ бирки кыргыз кыздар тажиктер менен жүрүшөт. Бүгүн эле метродо бир кызды көрдүм, каякта мурду узун, жүн баскан бир маньякка окшогон тажик менен кучакташып, жалашып турганын. Мен орус болуп турсам дагы, бирок барып мойнун жулуп алгым эле келди да. Москва десе эле, бул жака келип алып, клуб мулуп болуп эле ачылып чачылып, каякта бир болбогон балдар менен жүрүп кетпей. Анан балдарга дагы айта турганым: силер бирөөнүн мамлекетинде жүрөсүңөр, бирөөнүн жеринде. Бул жакта уруш буруш чыгарбагыла, башка элге эле жаман болуп атат. Башка элдер из-за вас страдают, отделдерге түшүп, депортация болуп. Тынч, аман эсен жүргүлө, рахмат.